Мына бүгүн биз дагы бир жолу ушундай жакшынакай имарат ачып отурабыз. Балдар тарбия алат. Bir üy bülü, iki üy bülü, 10, 100 üy bülünün gene baldarı tarbiyelendi. Yok, bu baldar bizim keleçegimiz. İmaratı salıp ergenlerge dağın. Buna Ulan Berdibayıç, sizge dağın çok rahmat. Buna bizden Suranlı Çuzuz, Jerge Taştavastan, memleketimiz için kerek olsa ben jardan berem dediğinizde de, buna jardan bergeniniz anık olup. Buna kelinçeklerimizge hayırlı aytıp koyayın. Baldarda, kızmatkerlerde, buna juaylarınlarda jakşılap karağla. Her bir üyübülüde 5'ten 6'dan bala oluş gerek. Raz turmuşka çıktın mı? Raz üylendin mi? Jaşın var mı? Densoluğun jakşı mı? Töre gülü. Kövrök töre gülü. Kövrök baldarda kövüt gülü. Tak. A, kalganın var da bizim kızmatkerlerimiz sizlerge kamsız kılı beret. Bizim kızmatkerlerin arasında dağın üylenmeyi cürgündür var. Turmuşka çıkmayı cürgündür var. Өткөндө бир чоң процент болуп кеткен экен, ошол боюнча айттым эле. Бардыңар турмушка чыккыла, үйлөнгүлө. Макул, жакшы калгыла. Жакшы, рахмат. Түздөн үстөр. Түздөн ортого. Доктор Сарала, өзү курам, Атылман балдар баркасынын ачылыш рәсмине түзүндө. Башкы биринчи орун басары болгон Токтобо. Саламатсыңар жолдоштор. Бүгүнкү ачылып аткан жаш жетинчектерибиздин үйү менен куттуктаймын. Эркентор. Саламатсыз. Кудай жакшы. Kalıntılarımız açılıp karağın siz. Алгачкы куттуктоо сөзү Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы генерал-полковник Ташиев Камчыбек Кытышаевич берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү салтанаттуу жыйындын катышуучулары, урматтуу аксакалдар, ветерандарыбыз, жергиликтүү бийлик органдарынын өкүлдөрү, урматтуу кызматкерлер жана биздин сүйүктүү жаш балдарыбыз, урматтуу ата-энелер. Мына бүгүн биз дагы бир жолу ушундай жакшынакай имарат ачып отурабыз. Биз ар дайым имараттарыбызды ушул иштей турган, жашай турган имараттарды ачабыз. А бүгүн андан дагы сонун, андан дагы сүйүктүү, андан дагы кубанычтуу имарат ачып атабыз. Бул биздин балдарыбыздын тарбиялануучу жери. Биздин ушу келечек муунубуздун, эртеңки келечегибиздин тарбиялануучу жери. Кээ бирлерибиз айтабыз, бул жерде ушул балдар тарбия алат. Bir üy bülü, iki üy bülü, 10, 100 üy bülünün gene baldarı tarbiyelendi. Yok, bu baldar bizim keleçegimiz. Buyursa uşul baldarımız erten memleketimizi başkarışat, elimizi başkarat, elimizin memleketimizin koopsuzluğun, tınçlığın saktay. Elimizge, memleketimizge çok hizmet kıla. Oşundan biz hazır uşul baldarımızga kam görüşümüz gerek. Baldarımızın uşul jaşoosuna, tarbiyelanuusuna, okuusuna, keleçegine kam görüşümüz gerek. Oşunun niyetinde ушул жакшы имарат салынып отурат, имаратты салып бергендерге дагы мына Улан Бердибаевич сизге дагы чоң рахмат. Мына биздин суранычыбызды жерге таштабастан мамлекетибиз үчүн керек болсо мен жардам берем дедиңизде де мына жардам бергениңиз анык болуп бизге салып берип отурасыз. Урматтуу кызматкерлер, өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой биздин негизги максатыбыз ушул мамлекеттин коопсуздугун сактоо. Так мамлекеттик коопсуздукту сактоо бул кыска гана сөз болгону менен мунун ичинде өтө көп тармактуу иштер жатат. Мунун ичинде өтө түйшүктүү турмуш жатат. Мунун ичинде өтө кыйынчылыктуу күндөр жатат. Ошол кыйынчылык күндөрдө бизди колдогон, кубаттаган биздин үй бүлөлөрүбүз, биздин жубайларыбыз, биздин ошо балдарыбыз. Ошондуктан ушул балдарыбызга
мына бүгүн кам көрүп атабыз. Биздин мына ушундай балдарыбызга кам көрүп атабыз. Сиздерге ылайыктуу иштөө шарттарын, жашоо шарттарын түзүп берип атабыз мамлекет тарабынан. Айлыктар көтөрүлүп атат, бардык шарттар түзүлүп атат. Демек биз ошогон жооп иретинде өзүбүз дагы мыйзамдын чегинде бардык күч аракетибиз менен мамлекетибиздин коопсуздугун сакташыбыз керек. Мамлекеттин коопсуздугу мына сиздердин жана биздин колубузда. Күнү түнү дебестен бардык күч аракетибизди, алган билимибизди, жөндөмүбүздү, профессионалдык өзүбүздүн сапаттарыбыздын негизинде ушул коопсуздугубузду сакташыбыз керек. Ал эми жергиликтүү бийлик органдарына дагы чоң ыраазычылыгын билдиремин. Ушул колдон келишинче бизге жардам бергендигине. Ал эми биздин ветерандарыбызга, ар дайым ветерандарыбыз биздин кайсыл жерибизде болбосун, кайсыл имарат ачабызбы, кайсыл иш чара өткөзөбүзбү, ветерандарыбыз биздин жаныбызда. Эмне үчүн биз бул кишилерди алып жүрөбүз? Себеби бул кишилердин басып өткөн жолу биз үчүн чоң сыймык. Бул кишилер бизге мындан ары дагы көптөгөн өздөрүн усулдарын берип, кеп-кеңештерин берип бизди колдоп кубаттап жүрүшөт. Ошондуктан урматтуу ветерандар, сиздер дагы биздин катарыбыздасыздар. Катарыбыздан чыктык дебеңиздер. Билесиздер биздин комитетке бир келип иштегенден кийин уже болду, ушул жерге жазылып калдыңар эми. Каерде жүрсөңөр дагы силерден биз ушул жакшылыктарды күтөбүз. Анда урматтуу мен ушул биздин үй бүлөлөрүбүзгө, мына келинчектерибизге кайрылып айтып коеюн. Балдарды, кызматкерлерди, мына жубайларыңарды жакшылап карагыла. Булар кээде кеч келип калат, кээде эрте келип калат дегендей, ошондой маалдарда түшүнүү менен кабыл алып, ушундай бир булардын ишинин оордугун, булардын ишинин татаалдыгын жана булардын ишинин арт тартаптуулугун жана булардын ишинин купуялыгын сактай турган мына силерсиңер. Ошондо сиздерге рахмат, урматтуу келиндер, мына сиздерге отдельный бир рахмат айтып коеюн. Мындан ары ден соолукта болуп, балдарды жакшылап өстүрө бериңиздер. Канчалык көбүрөөк биздин балдарыбыз көп болсо, ар бир үй бүлөдө жок дегенде 5'ten 6'dan бала болуш керек. Ошондо Кыргызстан өнүгөт. Кыргызстан жөнө жөн өнүгүп кетпейт. Ар бир үй бүлөдө 5'ten 6'dan бала болуш керек. Раз турмушка чыктыңбы? Раз үйлөндүңбү? Жашың барбы? Ден соолугуң жакшыбы? Төрөгүлө. Көбүрөөк төрөгүлө. Көбүрөөк балдарды көбөйткүлө. Так. А калганын бардыгын биздин кызматкерлерибиз силерге камсыз кылып берет. Үйдү да камсыз кылышат. Айлык акыны да камсыз кылышат. Бардыгын камсыз кылып беришет. Булардын колунан келет. Ал эми мен айтып ушундай бир кайрылып жүрөм ар дайым эле. Үй бүлө негизги биздин максат деп. Себеби биздин кызматкерлердин арасында дагы үйлөнбөй жүргөндөр бар. Турмушка чыкпай жүргөндөр бар. Өткөндө бир чоң процент болуп кеткен экен, ошол боюнча айттым эле. Бардыгыңар турмушка чыккыла, үйлөнгүлө деп. Жумуш деп жүрүп, үй бүлөнү унутпагыла. Себеби үй бүлөсүз, бала чакасыз келечек болбойт туугандар. Сөзсүз түрдө үйлөнүш керек, сөзсүз түрдө турмушка чыгыш керек жана көп балалуу болуш керек. Көп балалуу болуш керек. Биздин мамлекетибиз мына азыр 7 миллиондон ашып калдык. Куда калса тез аранын ичинде 10 миллион болушубуз керек. 15-20 миллион болушубуз керек. Ушул бул жердеги мамлекеттердин арасында биз саны жагынан дагы, күчү жагынан дагы калып кетпешибиз керек. Бул сиздердин милдетиңиздер, урматтуу биздин келиндерибиз. Эгер мындай катуураак же мындай орусча айтканда грубоюраак айтып койсом, капа болбойсуздар. Рахмат баарыңыздарга. Саламатсыңарбы? Урматтуу бүгүнкү ачылыш аземинин катышуучулары, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мына бүгүн Ош шаарында бала бакчаларга дагы бир жаңы бала бакча кошулду. Акылман мектепке чейинки билим берүү уюму типтүү жалпы өнүктүрүүчү багыттагы мамлекеттик бала бакча ачылып жатат. 150 балага ылайыкташтырган заманбап жаңы имараттын бүткөрүлүп колдонууга берилип жатканы Ош шаары үчүн жакшы саамалык. Анткени шаар тургундары үчүн бала бакча көйгөйү жеңилдеп, эми ушул имаратта кичинекей бөбөктөрүбүз тарбияланышат. Мына ушундай алгылыктуу иштердин жасалып жатканы мамлекеттин калкка көргөн каркомдору. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мына ушундай демилгелүү ишти колго алып, келечектин ээлери болгон балдарыбыздын татыктуу жашоосу үчүн шарттарды жаратып, камкордук көрүп жатканыңыздар үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Акылман бала бакчабыз ак жолтой болуп, ушул жерден балдарыбыз татыктуу тарбияланып чыгышына тилектешмин.
Баарыңыздарга чын денсаулык, бакыт жашоо каалайм. Эгелибиз артып, өлкөбүз өнүгө берсин. Жаңы ачылган бала бакчабыз кут болсун. Кийинки куттуктоо сөзү Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укук өкүлү Жантаев Элчибек Нуржадыевичке берилет. Саламатсыздар, урматтуу ачылыш аземинин катышуучулары, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, урматтуу ардагерлер, кадырлуу коноктор. Мына алгач жалпыңыздарды ушул мектепке чейинки акылман бала бакчасынын ачылышы менен Кыргыз Республикасы президентинин Ош облусундагы ыйгарым укук өкүлчүлүгүнүн атынан жеке өзүмдүн атыман куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Албетте, мындай бала бакчаларды ачуу бүгүн мезгилдин учурдун талабы. Мына жакында эле Камчыбек Кыдыршаевичтин өзүнүн демилгеси менен ушу алыскы район болгон Чоңалайда, мына Карамык заставасында так ушундай шарттуу бала бакчаны ачып келдик. Ошо жердеги кызматкерлердин, ошо жердеги жергиликтүү элдин балдары мындай билимдүү сапат болсун деп. Эмне дегенде чындыгында эң жакшы инвестиция бул балдарга болгон инвестиция деп экенин айтылбайт экен. Камчыбек Кыдыршаевич туура айтып кетти, келечектеги мамлекетке кызмат кыла турган балдарды тарбиялап чыгара турган мекеме. Ошондуктан бүгүнкү ачылып аткан мекемебиз кут болсун. Мына ушул балдарыбыз жакшы тарбия алып, билим алып, ушу мектепке даяр барып, мектептен жакшы билим алып, университетке барып, андан кийин ушу мекенге кызмат кылган балдар чыксын. Рахмат, ачылыш аземиз кут болсун. Сөз Ош облусунун ардагерлер кеңешинин төрагасы Абдыкапаров Асанбек Абдыкапаровичке берилет. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, урматтуу ардагерлер, урматтуу коноктор, биздин ушул башкармалыктын өздүк курамы, алардын үй бүлөлөрү, биринчи кезекте мына биз дагы бир жакшы нерсеге күбө болуп отурабыз. Себеби биздин башыбыздан өткөн мына өздүк курамдын баардыгы жаш балдар, семьялары жаш, мына балдар тизилип турат. Бул силер үчүн өтө чоң шарт, чоң поддержка. Куда кааласа ушул балдар биринчи кезекте жакшы тарбия алат, экинчи кезекте силердин ар убакта жумушка болгон мамилеңер башкача эффективдүү иштегенге силерге шарт түзүлөт. Эми эмне дейбиз, мындай курулуштар биздин Кыргызстанда жүздөп курулуп атат. Бул кай жактан болуп атат деген эми суроо туулат. Биринчи кезекте мына өзүңөр билесиңер, мында цифра менен айтканда бүгүнкү күндө биздин жана ички дүң продукциябыздын көлөмү 1,2 trillion жетиптир. Бюджетибиз жанагы финансылык активтерди кошкондо 520 миллиарддын тегерегинде болуптур. Бул деген сөз ушул дагы айта кете турган нерсе, ошонун ичинде жана профицит дегенде өмүрүбүздө бир окчо маселе. Мына 2-3 жылдан бери профицит деп профициттин өзү эле кете 24 миллиард профицит болуп калыптыр. Бул деген ушундай биздин мамлекетте социалдык курулуштарды, башка объектилерди, элдин турмушун жакшыртканга чоң шарт түзүлөт деп мен ишенемин. Эмне дейбиз? Дагы бир айта турган нерсе, менин баамымда Камчыбек Кыдыршаевич 2-3 жылдын ичинде баягы туруктуу өнүгүүдөн өтүп взрывной развитие дегенге сөз барабыз. Мен баягы сар санасы менен байыт деп айтпагыла, биримдер цифра менен айтайын. Бүгүнкү күндө мен билишимче жанагы железный дорогонун баардык процедурасы бүтүп, наркы жылы ишке кирип атат, э? Эмтиги жылы. Андан тышкары жанагы биздин ГЭС тиги бул ГЭСтин дагы баардык процедурасы бүтүп, ал дагы ушу ишке кирүүнүн алдында турат. Ana geliriz Сол болуптур, э? Кең кечири. Бул жерге мамлекетибиздин кимди шаар, Ош шаарын кимди? Кайсы жак көрсөтө? Жүрүн. Аларны эсе жакшы болуптур, э? Кандай?
Her bir grupta da kaçıdan bala olur? İşte tayfalarda 20 işte. Şöyle 30 tane. Evet, bu yerde hazır kalıyor. Özümüz günde de karma oturuyor ölmesin. Bizde pazar birinci bir yere biz bu pazarda seviyoruz. Yani 150 dike bu çoğundur. Çok. Bize 150 bala çok. Paylan suç bala vergili. Evet. Milisyada, prokurada, şunlar var mı pazar çoğundur? Veteranlarda çok dostum. Veteranlardan acayipçe nevelerini alıyoruz. Veteranlar gelip kalıyor. Sakar Nabrın Ağay'ın balası bizde işte bir nevelesi var. Nevelesi de ayırsa al. Bu kıyarosun ekravatlar bu kadar 300 geçeyin bala bu. Bu kadar perspektivası var. Zanya çoğun o gene. Sağ olasın. Hadi esna kızım. Balda tabi alalarsın mı? Güçlü gözüden. Jakarta garçı jakarta mısın? Özgür şurada ince dokansınlar da. Kedir şişede birinci stülü kendi var. Evet, yaşı malatsı. Balara kanday oyunlar da korsatıyorsun. Kanday okullarda bir tasan var mı desin? Var. Şuradan da. Can standart oyuncu hazır. Kaç adam işte odada şurada? Bizce 20 mağaz mı? Akbir tayfa 2'den tayfa açtı. Bir tane canlı açtı. Yani sen bir 8'de mi? Başta saat 5 çağrı maçı. 5 çağrı maçı. 5 çağrı maçı. 5 çağrı maçı. Uzaklarda tur samay. Şadaka maçı. Kutniyası. Sanırım. Açam açamla. Oyuncuklarda. Atölyede fiyatlar kaysa var. Bana da bir şapıyor. Ma bırakmasın. Anlatılır. Ne yazdın? 3 grup var çoğunda. 5 grup var. 5 grup var. Kudacık mı oldu? Şişek mi geldi? Şişek mi geldi? Hoşta kudacık yok mu? Şişek mi? Hoşta kudacık da grup mu? Özü hoştun öyle balası gel, şişek mi şişek mi? Ne yapacaksın? Tüm ürün çabuk. Neyse. Bir sürü olmayı bilip koyamaz ya bunlar bir korkar için. Sağ olasın. Sağ olasın. Bu bizim Hatta Tayçin'in grubumuz. Mektekte dayandı. Bağırın, çakak çimle, doğrusu, kaskayı, azıcık canlı. Mağlat, kanı, kaçı, azıcık, navayı, lanını, vardı, basit, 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 Fakat çok bir ana kitap terminal var. Kitap razı rapor da olur. Bir kitap terminal mı? Tabii. Valla sizin yaşıyorum çok kötü. Kitap terminal koyuyor. Valla dönemde bayağı cuma kitap terminal. Sadece var aslında valla kitap terminal. Ne tadış kalıyor? Tadış kalıyor. Ama gerek. Gerekli bir şey var. Cuma kitap terminal hocam. Söyle. Başka ne zaman var sizin? Var geçti. Kazan tava. Şurada balabahçe vardılar mı? Yok. Yok. Ne? Bala bıçak var mı? Ayda ben bargan bala bıçakın ötkendi 15 yaşlı deputatlar var, körp etişmiş. Jalabatta bayağı bir fraksiyanın jeyini olgun eken deputatlar var, körp etişmiş. Şu biz daha bakmadık. Siz de vardınız mı? Gördünüz mü? Evet. Ben bargan bala bıçak eskiriyip deyip, şu cıklayın deyip kalıp dur deyip. Anan gibi sıra sürüyorum, zıntı, kolum tüybeyi çürüttü. Barmağında uçuda bir zıntı kıldırıp sal versem diye dedim ki. Biz bunda ilk etaj emez, bunda kişi giydi, bana bahçede bir tarif alanlarımızda. Bizde hazır, ayı var, şartı caşı. Şart caşı, şart caşı. Kamu kaçal, çıkma mı kadar mı var? Tamam, çok boş akıllar ha. Gel şu şaka çıkar. Şu baldarı kursun. Baldarı kursun. Evet, o şaka çıkar. Hocam bu cidden...
Anne yaksınız oğlum. Rahmet, rahmet. Rahmet, rahmet. Nurjigit. Rabia. Ka? Rabia. Rabia. Muslima. Muslima. Datkayım. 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 Bayçık. Ka? Bayçık. Bayçık. Rukuday. Bayçık. Afiyet. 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 İrkayım. İrkayım. Alhan. Alhan. Ayşe. Ayşe. Mayka. Майка, ай, молодцы, красавцы и красавицы, а? Да. Ну, молодцы. Рыдай вас, Арбы? Мама! Когда вы поправили, что? Перенчислите, мама, садитесь. Мама, садитесь. Мама, садитесь. Так. Поправилась. Мама! Жақсы тәрбие алға, жақсы ұрларды оқып қола. Мен дағын келіп, сіздер ұрларға дұғып кетемін. Мәлі ме? Мәлі. Жақсы қалады. Рахмат. Деп чоң жігіт қыз болғанда айтасың, ара? Рахмат. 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 Gel oğlum. Çıkın kaçıyor. Özel kaçıyor. Atın gel. Kim? Rahatlar. Ne oldu? Koldun bunu yapma çıkın. Orta. Kırmaya alasın mı? Orta. Hı, cinin geldi. Hı. O cinin geldi. Hı? Hı. Ha? Bana versin. Çok iyi. Bak ne oldu? Kadaysın ha. Yakşı mı? Kızlar. Yakşı cürgülü. Yakşı karakalar baldağın. Bunlar fırçı kalıyor mu ki? Yakışı öyle gelmiş ya. Yakışı var mı? Yakışı yürü. Yakışı kalıyor. He mi balda? Hadi. Hadi. Kandaysın ha. Yakışı mı?
Gel. Hop baklayın bunu. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Gel bunu. Bunu. Sen de şu. Ne? Sen de beni batır olur. Ama bu. Давай. Solun kızı gel. Kız mı ki balığa mı oldun? Kız. Kız mı? Yaşıra. Bunda korktu etti. Bunlar sonunda. Bana krasavitsa. Yaxşı qaldı. Yaxşı, rahmat.